ушул райондук соттор Абдысаматов менен Шерипов эң жакшы судьялардан болуп эсептелет. 2024 жылы райондук соттун жогорку деңгээлдеги мыкты соттору болуп табылды. Эң жакшы соттор. Мен да бир ишке жарандык өкүл болуп катышкам. Жакшы чечип беришет. Жарандык сурамжылоо тактасын орнотуп коюптур. Жогорку сотко да рахмат. Башка региондон келип иштеп атышат. Эң кичипейил, эң жакшы соттор. Ат башы эли абдан ыраазы болгондорун угуп жүрөм. Көпчүлүк адамдар рахматын айтып турушат. Жакшы ийгиликтерге жетише берсин ушу соттор. Жогорку сотко да рахмат. Мен ушул ат башы сот жөнүндө бир ооз айткым келет. Мен бир иш менен кайрылдым эле. Кайрылган учурда сот өз убагында элди кармабастан, убара кылбастан өз убагында адилеттүү тез чечип бергенге аракет кылышат. Ошондой эле ошол мен ат башы сотуна өзүмдүн ыраазычылыгымды билгизем. Анткени алар мен барган кезде дагы эч кандай ошол жердеги элдердин мындай токтолгону же болбосо ушундай кезек күткөндүгү байкалбайт да. Себеби тез чечкендиги үчүн, ошон үчүн кезек күткөндөр дагы аз болот деген ойдомун да. Ат башы райондук сотунун ишмердүүлүгү боюнча жакшы ойду айтып кетким келет. Себеби Ат башы айылынын тургундары сотко кайрылган учурда сотто иштеген кызматкерлер так убагында жооп берет деген жакшы сөздөрдү угуп жүрөм. Талапка жооп берген кызматкерлер иштешет деген ойдомун. Соттордун иштеген иштерине кийин канааттандырылып атат. Чыгарган чечимдери өз убагында чыгарылып атат. Процесстер өз убагында болуп атат. Чечимдер туура өз убагында чыгып, элге сай мамилелери канааттандырарлык. Биз сот менен тыгыз кайнашып иштейбиз, анткени бизге 18 жашка толгондон кийинки аракетке жөнүндө мүмкүнчүлүгү жок адамдардын баарын биз камкордук өткөрөбүз. Ошондо барганда бизге толук жардамдарын сот тарабынан толук жардамдар көргөзүлүп турат. Биз да убагында барабыз, айтылган убагында барганга аракет кылабыз. Ошол жерде иштеген же кызматкерлер, төрага болобу баары ушу кичпейил, саламын жазбаган, бизге эмес ошол жерде барган адамдарга дагы ушундай кичпейил, сылык, жакшы мамиле кылышат да. Биз ошонусуна аябай ыраазы болобуз да. Барган кагазыбызды дагы убагында так кечиктирилбестен каралып, кечиктирилбестен кайра колубузга берилип турат.